Мен өткөндө Кыргыз-Орус фонд боюнча маселе көтөрдүм эле. Дароо эле мага жооп кайтарышты. Мен ошол жерде айткам, экспортко багытталган экономиканы жүргүзөлүк деп. Ошондо Кулматов жооп берип атат, биз лаборатория курбайбыз деп. А кечээ Кыргыз Энерго холдинг менен 200 000 счетчикке акча берем деп атат, 220 миллион сом. Кыргыз-Орус өнүгүү фонду эмне ошого счетчик алганга түзүлдү беле. Кыргыз Энерго холдинг компаниянын түзүлүп атканда мен колдогом. Ошонун саясаты туура жүргүзөт деп ишенгем. Бирок бүгүнкү күндө жетекчиси саясатты жүргүзө албай калды. Мен айтат элем Кыргыз-Орус өнүгүү фондуна, сиздер экспортко багытталган экономиканы карагыла. Мына мен сиздерге бир айтып коеюн, бир маалымат. Лабораториядан анализ чыгарыш үчүн Алматыга барышат. Алматыга барып $20 000 төлөшөт. $20 000 төлөшөт. Ошол акчаны эмне үчүн биз албайбыз? Мен сиздерге ачык айтып коеюн, өкмөт айтып атат. Лаборатория боюнча проблема жок, проблема бар. Мен кече жакында конкрет түрдө экспорт менен иштеп аткан балдар менен, бизнесмендер менен учураштым. 15 бала да келишти. Проблема бар. Ошол эгерде маселе тез арада чечилбесе, 12 августтан баштап биз өзүбүздүн өндүрүлгөн продукцияны бир да мамлекетке жөнөтө албайбыз. Бу бир. Экинчиси, эгерде 12 августтан биз тех регламент негизинде бүт талаптарды аткарбасак, өзүбүздүн Кыргызстан ичиндеги рынокко продукциянын базарга кое албайбыз. Анткени ЕСтин алкагында биз ошол талаптар менен кайсы базар болбосун, Кыргызстан болобу, Россия болобу, Казакстан болобу, ошол талаптар менен биз базарга алып чыга алабыз. Мына ушундай бир коркунучтар бар. Өнүгүү Кыргыз фондуна, Кыргыз-Орус фондуна айтат элем. Эгерде акчаң билбей, кайсы жакка жумшаган билбей турсаңар, анда мына Бишкек Ош жолунда автокырсыктан канча деген биздин адамдарыбыз наркы дүйнөгө кетип атат. Ошого коопсуздукка акчанын жумшагын. Депутат сүйлөсө, ага кайтарбай эле, өзүң ишиң жакшынакай иштеп, өнүгүүгө өзүң салымын кошкун деп айтат элем. Рахмат.